Pşevodov aylı Polşanın çıgışında, Ukrayna menen çıgaradan 6 çakırımdai jerde jaygaşkan. Jergiliktüülör aylga raketa şeyşembi tüştön kiyin tüşkönün aytışat. Жарылуу 100 метрде эле жерде болду. Эмне болгонун түшүнбөй терезеге барып карасам, кара коюу түтүн менен от чагылышканын көрдүм. Бул эми электрозымдарынан чыккан отко таакыр окшош эмес болчу. Алгач айылга Орусияда жасалган ракета урулганын Польшанын тышкы иштер министрлиги билдирди. Мындан улам мекеме Орусиянын Варшавадагы элчисин түшүндүрмө берүү үчүн чакыртты. Ал эми Польшанын президенти Анджей Дута ракета азырынча кайдан учурулганы тууралуу так далилдер жок экенин кийинчерээк билдирди. Окуя тууралуу маалымат чыгары менен ошол тапта Индонезиянын Бали аралында чоң жыйырманын саммитинде жүргөн дүйнө лидерлери чукул жыйынга чогулду. Толук иликтөө жүргүзмөйүнчө бул тууралуу айткым келбейт. Траекториясын алганда ал Орусиядан учурулган деген ыктымалдуулук аз, бирок көрөбүз деген болгоосу менен бөлүштү. Байден Польшанын окуяны иликтөөсүн батыш державалары колдоорун кошумчалады. Москва Польшага Орусиялык ракета түшкөнү тууралуу маалыматты дароо четке кагып, бул кырдаалды курчутууга жасалган атайын чагым деп сыпааттады. Что касается инцидента Польши, то Россия к этому не имеет никакого отношения. Польшадагы окуяга Орусиянын эч кандай тиешеси жок. Биз дагы бир жолу эч кандай реалдуу маалыматка негизделбеген, Орусияга каршы суу кечпеген бет тырмарлыкка күбө болдук. Ар кайсы мамлекеттердин жогорку даражалуу өкүлдөрү эмне болгонун так билбей туруп эле ар кандай билдирүүлөрдү жасап башташты. Ал арада НАТОго кирген мамлекеттердин өкүлдөрү Варшаванын демилгеси менен Альянстын 4-үнчү беренесинин негизинде чукул жыйынга чогулду. АКШ'da ысымын атабаган 3 расмий булак алдын ала маалыматтарга таянып, Польшага түшкөн ракетаны Украин күчтөрү Орус армиясынын чабуулдарынын мизин кайтаруу үчүн атканын билдирген. Мындай күтүлбөгөн окуя Орусия Украинанын бир катар шаарларын авадан аткылап жаткан маалга туш келди. Киев билдиргендей, бул күнү Орус армиясы жалпысынан 90'дон ашуун ракета менен соккурган. Элиза Кененбаева, Айбек Кулчуманов, Азаттык.